Ооде Лондон, BBC, саламатсыздарбы. Эл аралыкчы спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Кысманбетова. Сирия менен болгон чек арада түрк танкалары топтолду. Ислам мамлекети тобу маанилүү шаарды курчаганы калганы кабарланууда. Бразилия. Шайлоодо жетиштүү добуш албай калган учурдагы президент оңчул көз карашка ыктаган талапкер Аэсио Невес менен ат салышат. Тереңдикте эмне жатат? Суу алдында жүрүүчү роботтор океандын сырын ачууда. Сирия. Ислам мамлекети тобу түрк чек арасына жакын жердеги Кобани шаарын курчаганы калганы кабарланууда. Өткөн аптада Түркия бул шаар согушкерлердин колуна өтпөйт деп убада кылып, парламент Иракта жана Сирияда бул топко каршы аскердик чара көрүүгө уруксат берген. BBC кабарчысы Пол Адамс Түркия менен Сириянын чек арасынан Кобаниге жакын жерден баяндайт. Таң атканча абадан соккулар улантылды. Кобани шаары 3 жумадан бери курчалып турат. Бүгүн биринчи жолу шаарда Ислам мамлекети деп аталган топтун кара желеги көтөрүлдү. Түркиянын танкалары дөңсөөдөн шаарды мээлеп турат, бирок азырынча түрк армиясы кийлигише элек. Кече коопсуздук кызматкерлери жергиликтүү тургундарды чек ара аймагынан коопсуз жакка чыгарды, бирок айрымдар мүлкүн калтырып кеткиси келбейт. Түрк өкмөтү аймакты жөн жай тургундардан бошотууну көздөйт. Чек арага жакын 2 айыл толук бошотулган. Буйрукка каршы чыккандарга көздөн жаш агызган газ колдонулууда. Бизди да аймактан чыгарыш үчүн газ атылды. Аймактан кетели деп жатканда жакын арадан дагы бир жолу газ атылып, унаанын ичине түштү. Унаа ичи дароо газга толуп өрт да чыкты. Түркиянын чек арага чектеш айылдарында 10 000 деген качкындар оор абалда. Айрымдар жакындарын издеп жөнөсө, башкалары лагерде калган. Бирок Кабани шаарын экстремисттер басып алса, жер которууга аргасыз болгон качкындар кышы менен лагерде калышат. Бразилияда президенттик шайлоонун 2-чи айлампасы башталды. Жекшембе күнү учурдагы президент Дилма Русеф айым добуштардын 41% гана жетти. Эми ал 34% добуш алган бизнести колдогон центристтик көз караштагы талапкер Аэсио Невес менен ат салышат. Эмки президент ким болору жарыштан чыккан айлана чөйрөнү коргоочу Марина Силва кимди колдоп чыгарына жараша болот. Жеңиштен шаңы. Бирок азыркы президент Дилма Русеф бул жолу талап кылынган 50% босогодон өтө албай калды. Ал өзүнүн атаандаштарын эскинин калдыктары деп сынга алган. Бирок шайлоонун жүрүшү күрөш абдан катаал экенин көрсөтүүдө. Бразилиялыктар президенттик жарышка олуттуу мамиле кылышат. Өлкөдө аскердик башкаруу аяктагандан бери ушуну менен 7-чи жолу демократиялык шайлоо өтүп жатат. Соңку 12 жыл бою өлкөнү солчул эмгек партиясы башкарып келген. Бул партия көптөгөн жумуш орундарын камсыз кылып, экономиканы алдыга жылдырды. Бирок ошону менен бирге өлкөдөгү экономикалык синектиги үчүн дагы сынга кабылып жатат. Экономика негизги маселелердин бири. Азыркы учурда анын абалы абдан начарлап кетти. Андыктан биз мындай абалдан чыгалы деп добуш берип жатабыз. Добуш берүүгө келгендердин көпчүлүгү дал ушул экономика маселесине кабатыр. Мурдагы губернатор, бизнес чөйрөсүнө жакын Аэсио Невес биринчи айлампада Дилма Русефтен болгону 10% артта калды. Ал эми мындан бир ай мурда эле коомчулук Бразилиянын кийинки президенти болот деп ишенип турган Марина Силва күтүлбөгөндөй айырмачылык менен жеңилди. Анын стратегиялык пландары жана партиясынын чабалдыгы сынга алынууда. Эми ал жана анын колдоочулары 2-чи айлампадагы президенттик шайлоодо чечүүчү мааниге ээ болуп калышы мүмкүн. Бразилиядагы президенттик таймаш абдан курч жана кызуу мүнөздүү өтүп жатат. Дүйнөдөгү 7-чи ири экономиканын келерки президенти ким болот? Бул суроого бразилиялыктар 26 октябрда жооп бермекчи. Сиз көрүп жаткан BBC. Орус акчасы рубльдин долларга карата курсу болуп көрбөгөндө 40 рублга төмөндөдү. Буга кайсы бир деңгээлде Украинадагы чаралары үчүн Россияга салынган эл аралык санкция себеп болду. Мунайдын экспорт баасы түшүп, экономикалык солгундо рубльду алсыратты.
Буга чейин үстүздөгү жылы рубльден долларга карата курсу 20% ашуун төмөндөгөн болчу. Гонконг. Жүрүшкө чыккан демократиячыл активисттердин саны кескин төмөндөдү. Студенттердин лидерлери муну өкмөт өкүлдөрү менен сүйлөшүүгө барардагы тактикалык чегинүүдөшүдө. Коомдук мекеме кызматчылары жумушка чыкты. Бир апта созулган жүрүштөрдөн кийин мектептер ачылды. Нааразылыкка чыккандар 2017 жылкы шайлоодо өз талапкерин көрсөтүү укугун талап кылууда. Медицина тармагында Нобель сыйлыгы нейрофизиологияны изилдеген 3 окумуштууга ыйгарылды. Алар британдык америкалык Джон Кейф жана норвегиялык жубайлар Эдвард Морсон жана Мэй Брит Морсон. Алар жасаган ачылыш нейромедицина өзгөчө Альцгеймер илдетин изилдөөгө пайдасы тиет деген үмүт бар. Окумуштуулар Британиянын деңиздерине ири сандагы роботторду түшүрдү. Кишисиз башкарылган чаккан флотилия суунун абалынан баштап, дельфиндердин кайда экенин аныктаган деңиз жашоосу тууралуу бардык маалыматты топтойт. Роботтор ири деңиз аймагын иликтөөнүн арзан жана оңой ыкмасына айланышы ыктымал. Скилли аралдарында кызыктуу долбоор башталды. Жаңы технология аркылуу жасалган бул робот океанды изилдейт. Британиялык окумуштуулар ойлоп чыккан жабдуу шамал, күн жана толкундун күчү менен иштейт. Буга окшош жабдуулар айлар бою океанды изилдеп, мисалы суунун температурасы же океандын жандыктары тууралуу маалыматтарды чогулта алат. Жаңы долбоор океандагы жылуу жана муздагы агымдар кошулган аймакты изилдейт. Ал агымдар балыктар азыктанчу заттарды океандын үстүнө алып чыгат. Ал эми робот унаалар бул процессте планктондун кантип пайда болушун изилдейт. Бир робот, дельфиндер, океандагы куштар же миңдеген чакырым алыстыктагы аба ырайы тууралуу маалымат чогултуп бере алат. Демек, келечекте 10 же 100 роботторубуз болсо, алар океандагы көзүбүз болуп бериши ыктымал. Жабдууларды Британиянын армиясы жана мунайзат ишканалар буга чейин колдонуп келген. Роботтор эми океандын миңдеген чакырымын изилдеп, сыноодон өтөт. Сынак натыйжалуу жыйынтыкталса, деңиз изилдөөнүн жаңы доору башталат. Спорт. Футболчу Роналдонун гол киргизген жөндөмү барган сайын күч алууда. Ал бул сезондогу 3-чү хет-трикти Атлетико Билбао командасы менен беттеште киргизди. Оюнду 5-0 эсебинде Реал утту. Бул сезондо Роналдо 6 оюнда 13 гол тепти. Реал Мадридтин тренери Анселотти быйыл ФИФАнын алтын топ сыйлыгы чабуулчуга берилиши керек деп эсептейт. Англиянын Премьер Лигасында Челси менен Арсеналдын менеджерлери бири-бири менен түртүшө кетти. Арсеналдын тренери Арсен Венгер Челсинин менеджери Мориньо менен айтыша кетип, аны түртүп жиберген. Окуядан кийин Венгер да Мориньо да буга көп этибар алган жок. Аягында Мориньо жеңди десе болот, себеби Челси Арсеналды 2-0 менен утту. Демалышта болгон олуттуу кырсык Япониядагы Формула-1 гран-призине көлөкөсүн түшүрдү. Катуу жаан менен шамалдан улам жарыш опурталдуу болду. Жюль Бьянки ремонт тунаасын сүзүп, башына олуттуу жаракат алды. Ага операция жасалып, азыр ооруканада. Жарышты Мерседестин айдоочусу Льюис Хамильтон жеңди. Мындай шартта жарышты пландалган убакытта баштоо керек беле деген суроо коюлууда. Унаага байланыштуу маанайда оңой кетейин, Мексико Ситиде унаалар парадында рекорд коюлду. Шаардын негизги көчөсүндө болгон классикалык унаалардын эң ири парадына 1721 унаа катышты. Алардын катарында жада калса жарганат унаасы да болду. 4 саатка созулган парадды миңдеген киши көрдү. Мурунку рекорд Голландияда болгон. Ал парадка 948 унаа катышкан. Бул сүрөттөрдү BBC Kyrgyz.com сайтынан да көрсөңүздөр болот. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова. Саламатта калыңыздар.